Досумдун үй бүлөсү. Менин эң жакын досумдун аты Нурдин. Ал Ош шаарында жашайт жана ошол жерде эл аралык банкта иштейт. Жашы 27-де, үйлөнө элек, бойдок. Досумдун сүйлөшкөн кызы бар. Анын аты Наргиза. Наргиза студент. Медициналык академиянын акыркы курсунда окуйт. Нурдин Наргиза менен интернет аркылуу, телефон аркылуу сүйлөшүп турат. Алардын быйыл баш кошобуз деген планы бар. Нурдиндин үй бүлөсү Бишкекте жашайт. Нурдиндин атасынын аты Тынчтык. Ал айдоочу болуп иштейт. Апасынын аты Бактыгүл. Ал университетте окутуучу. Нурдиндин чоң атасы жана чоң энеси бар. Алар айылда жашашат. Нурдиндин иниси апасына үй жумуштарынын жасаганга жардам берет. Булар анын чоң атасы жана чоң энеси. Чоң атасы 75 жашта. Ал азыр иштебейт, бааргер. Чоң энеси 70 жашта. Ал да бааргер. Алар жер үйдө жашашат. Чоң атасы чарба иштери менен алектенет. Ал тоок, уй, кой багат. Алар дүкөндөн эт, сүт, айран, каймак, май, жумуртка сатып алышпайт. Айгерим Нурдиндин карындашы. Ал Стамбул шаарында университетте 2-чи курста окуйт. Айгерим келечекте кесипкөй адис болгусу келет. Ал англис, түрк, орус тилдеринде эркин сүйлөйт. Азыр ал арабча үйрөнүп жатат. Мындан башка жер кыдырганды жакшы көрөт. Анын хоббиси шаарлардын сүрөттөрүн жыйноо. Ал өзүнө жаккан шаарлардын сүрөтүн агасы Нурдинге жөнөтүп, ой бөлүшүп турат. Нурдиндин бир канча хоббиси бар. Анын бирөөсү футбол. Ал футбол ойногонду, футбол матчтарын көргөндү жакшы көрөт. Дүйнөлүк чемпионат болгондо түнү бою уктабай көрөт. Ал Германиянын футбол командасынын күйөрманы.